Базарга баргандын дубасы өтө улуу сооп, туугандар. Күн сайын базарга барабыз же болбосо чоң маркет, базарга окшогон эле азыр дүкөндөр ачылып калды, ошолорго киребиз. Ушу дубаларды окусак, ушу соопту алабыз, туугандар, өтө улуу сооп. Бул Термизи шарифте келет, Умар разиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким базарга бара турган болсо, ушу дубаны окуса, 1 миллион сооп жазылат дейт, 1 миллион күнөөсү кечирилет, 1 миллион даражасы көтөрүлөт. Ал кайсы дуба экен? Ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лах, лахул мулк ва лахул хамд, юхйи ва юмит, ва хува хайюн ла ямут, биядихил хайр ва хува ала кулли шайин кадир деген дуба. Ушуну бир жолу айтсаңыз, мына Термизи шарифте келип атат, Умар разиаллаху риваят кылып атат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: 1 миллион сооп жазылат, 1 миллион күнөө кечирилет, 1 миллион даража көтөрүлөт. Устазыбыз айтат эле: базардын ичинде жүрүп, ушул дубаны канчалык окусаңыз, ошончолук жазыла берет дейт эле.